Ааламда тынчтык болот экен качан адамдардын жүрөгүндө сүйүү, махабат, арзуу жашаганда. Мынакей жогоруда дагы арзуу деген бир сонун чыгарма жаңыр өттү. Бул кимдин гана жүрөгүнөн түнөк таппаган чыгарма э? Ооба. А биз болсо жана айтып өткөндөй, азыр биздин музыкалык үчүнчү коногубуз келип атат. Биздин төрүбүздөн орун алды. Бүгүн өзгөчө күн э? Өзгөчө күн. Белгилейли. Ошондуктан экранга жакыныраак келиңиздер, биз менен бирге болуңуздар дейли дагы. Элдерибизди көп күттүрбөстөн келген мейман менен тааныштыралы. Ким деп турсаңыздар, элибиздин сыймыгы, маданияттын мыктысы, биздин комузда кол ойнотуп, өнөрүн тартылап келе жаткан эжекебиз Кундуз Таштаналиева. Дар ойланда куттуктап алалы. Ооба, куттуктап алалы. Себеби бүгүн эжеңиздин өздүк майрамы. Чоң рахмат. Майрамы болот экен, анткени ар жылы мына ушул жаңы жыл кандай келсе, баягы өздүк майрамды да ушунчалык баягы күтүү менен тособуз. Анан бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен чын дилибизден куттуктайбыз. Анткени жашоодо дайыма сиздин күндөрүңүз ушул бир жакшы мүнөттөр менен коштолсун. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Кыргызда бир жакшы сөз бар го, атын атаса куту сүйүнөт деген. Анын сыңарындай ушул ар бир адамдын өзүнө бир арналган, жеке өзүнө арналган күнү болсо, бул эң жакшы экен да. Ошол күндө, ошол күнү өзүң жөнүндө ойлонуп, өзүң жөнүндө толгонуп, анализ жүргүзүп, ошол артка карай көз чаптырып, эмне жасадым, кандай иштерди кылдым деген бир жакшы ой толгоолорго мүмкүнчүлүк болгон, ушул сезимдериңди жаңыртып, сүйүнө турган ушул жакшы күн деп мен дагы эсептейм. Кыз эже айтсаңыз, бүгүнкү туулган күнүңүз кандай башталды, кимдер куттуктады таңертең? Сонун башталды. Албетте ушу өзүмө жакын адамдарым, туугандарым биздин ушу мен көп көрөм да. Азыр WhatsAppта бир туугандар деген группа көп го, бардык дээрлик баарында бар, э? Ошол биздин группадан ушу жакындарым, апам баш болуп бир туугандарым, анан кесиптештерим куттуктоо менен башталды. Бүгүнкү күн мындай бир өзгөчө болуп турат, анткени сырттагы аба ырайы эмне эле ачык болуп, бүгүн күн жадырап жайнап тийип турат. Се көрсө Кундуз эжебиздин бүгүн туулган күнү экен, жарыкка келген күн экен. Ошондуктан баягы пейилге жараша деп коебуз. Анын сыңары Кундуз эжебиздин ушундай кең пейилдүүлүгүн жалпыбыз билебиз да, анан ошого жараша аба ырайы дагы, маанай дагы ушундай бир жагымдуу болуп атат го. Ооба, мен кирип келе элем мына терезеңиздерден бүт биздин Бишкек калаасы керемет көрүнүштө бир ажарын чачып атат, э? Ошо, бул дагы биздин маанайга салымын кошуп атат. Ошол маанайды дагы да бир шанга бөлүп, анда сизден бир мыкты чыгарма күтөлү. Жакшы болот, жакшы болот. Ушул жана арзуу деп сөз кылып кетпедиңизби? Ошол ар бир адамдын чындыгында жүрөгүндө жакшы сезим жашасын деген тилек кылалы. Албетте ошо кара өзгөйлүк деген жаман сапаттарды ушул сезимдер, таза махабат, сүйүүлөр жеңип турсун. Сөзүн жазган Надырбек Алымбеков музыкасы мага таандык Күтүлбөгөн жаз деген эң сүйүү темасын аткарып берейин. Жайнап турган жүзүңдү кызыл тору, жакшы көрүп калдымбы ушул жолу? Сен тарапка созулуп бараткансыйт, чубалжыган үмүттүн узун жолу, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Жылт деп учкан жылдыздай көз иримимде, жылмайганын калыптыр сезимдерде. Жоо болоңду көңүлүм сендик болуп, жок дегенде унуттум өзүм неге? Жок
жок дегенди унуттум өзүм неге? Урутуңдун бир жолу жылмайганы унутулбай ушинтип ыргайланды. Gönüңдөн жаз келип күтүлбөгөн гүл корондо көңүлдүн жылгалары гүл корондо сезимдин жылгалары арбап турса жарың кызыл тору Aşığımdı taptım bı uşul yolu Alıp uçup sen jaka baratkan süyt Çubalcıgan ümüttün uzun yolu Ay üzülbögön ümüttün uzun yolu Tügönbögön ümüttün uzun yolu Karanşı geremet atkarı oldu, geremet çıkarma. Mına uşul degele, misalı, bardıq ele ırçalarda, misalı, 10 çıkarı, jolsa 10 jaratu, bul emal bardıqın ele buyruy berbegen. Anken, bul jerde uşul ırdın, 10'un jaratu da, misalı, sizde kanday bir jürüğüngüstü tüyşölü olup, anan uşul 10'dur jaralıp kalar. Men bul ırdın tarıqında, men göz aldımda, kanday olup jaralganı uşul, eş kaçan esmen getpeydi da. Ötü mınday bir taza bir Оруштаган жакшы сезимдердин артында чыккан. Себеби мен ал кезде 17 жашта элем. Анан консерваторияга жаңы окууга тапшырып, даярдоо курсуна өтүп, бөлүмүнө. Анан консерваторияга ушул консультацияга келип жүрөбүз да, ошол кезде мен консерваториянын ичинен чоң-чоң роялдарды көргөм. Агын, карасын, анан ушул консерваториянын ичиндеги аурага арбалып, анан сүйүнүп жазган чыгарма да. Ошо жакшы сезимдердин артынан чыккан чыгарма. Демек, баягы сиздин өзүңүздүн бир баяу сезимдериңиз менен биргеликте жугурушуп чыккан чыгарма турбай анда. Ошо баяу сезимдер менен бир музыканын улуу дүйнөсү айкалышы, э? Айкалышканбы же кезигишкен мүнөттөр окшойт деп. Эң сонун. Анан чыгармачыл адамдар онзе же дайыма эле изденүүнүн ушундай бир эмгектин үстүндө жүрөсүздөр. Анан чыгармачылыгыңыз тууралуу сурабасак дагы болбос. Чыгармачылыкта кандай жаңылыктарыңыз бар? Жаңылыктар буйруса ушул Кызгалдак деген чыгарманы жаздыргам. Жаңылган ушул менин оюмча ушул вокал үн жаатында ойлонуп изденип жүргөндө чыккан чыгарма Кызгалдак деген ошо шөкөттөп аранжировкасын жаздырып койдум буйруса ушу элге алынып келатат акырындап андан тышкары дагы пландарым бар кудай буйруса ушул тилек кылып атам кудайдан суранып ушул элге дагы бир жаңылык киргизсем экен деп ошол. Демек алдыда дагы жагымдуу бир жаңы чыгармаларды угалат экенбиз. Буйруса. Кызгалдак деп калдыңыз. Ал сөзү кимге таандык? Сөзү мен ушу кечирим сурайм, ушу эфирге келгенде толкунданабыз, кээде оюбуз чачырап кетет. Жумгалдык инсандыкы. Нурпайыз Жаркынбаев. Эң сонун, эң сонун. Мынакей ошол баягы буйруса жакын каралыкта ал чыгарманы дагы биз буйруса окуп, жалпы ушул улуу журтубузга дагы тартуулайт экенбиз. Ал эми бул деги эле ушул мисалы чыгармачылыгыңызда ушул сиздеги өзгөчө бир мындай бир жүрөктү толкундаткан нерселер көп болот да. Баягы адам деген бир чыгармачыл адам бул кичинекей нерседен эле бир ааламдагы бир толук өзгөрүүлөрдү көрүп, анан ааламда болуп жаткандай сүйүүлөр болуп жатса дагы анын баарын өзүнө кабыл алып, мисалы сиздер жүрөгүңүздөрдөн өткөрөсүз. Да. Анткени мисалы коомдо кандай өзгөрүү болбосун бул сиздердин жүрөгүңүздөрсүз өтпөйт да. Анан бул деги эле ушул чыгармачылыкта мына ушул жүрөктү сакташ керек деп улуу бир айтылган нерсе бар, бирок ал жүрөктү эми сактоо үчүн кантип ага биз мындай кам көрө алабыз? Эми жакшы суроо бердиңиз. Биз баарын ошо чындыгында аба ырайындагы оң терс көрүнүштөрүн баарын жүрөк аркылуу өткөзөт экенбиз. Бирок эми мен ойлойм да ушул мен жашоомдо көптөгөн кубанычтар дагы түйшүктөр да болуп келатат.
ошол түйшүктөрдү ар дайым мен ошол музыка дүйнөсү, анан элдин колдоосу мени мындай дарылап турат, арулап турат. Ошол жакшы, анда ошол жалпы сизди дарылап, сизге ушундай бир колдоо көрсөтүп жаткан жалпы кыргыз элине анда сизден дагы бир чыгарма болсун. Жарайт. Мен сиздердин эфириңиздерге жаңылбасам 3-жолу келип атам, э? Мүмкүн андан дагы ашыгыраак болушу мүмкүн. Башка эфирлер эсимен чыгып калышы мүмкүн. Анан дайыма сиздерге мотивация деп элдик санаттарды, термилерди алып келчим эле. Бүгүн ошол махабат темасында ырдагым келип атат. Өзүмдүн устатым эл артисти Улук Мырза Полотов агайдын оонуна таандык. Сөзүн жазган биздин залкар атабыз Байдылда Сарногоев. Ак сүйүү жактан ачкам деген. Ой, баракелди. Сонун чыгарма да. Устатымдын чыгармасын бүгүн эфирден тартуулайм. Керемет, бүгүн бир сүйүүгө балык ийлечи. Буюрса. Жарқылдап турган маңдайың жадымдан ачыкпай тардайым, карагыма келет кайталап да каригим аталып калмайым. Ажарылуу аппак жүзүңдөн, кылгыргандан өлүтүр көзүңдөн. Кызыккан башка эле жан тургай, мен кызганам кээде өзүмдү. Кыйнадыңа мынча менинеңи, кызыгам өлүтүр көзүңө. Курушат куйкамай абайда, кучактайм биз элеге бирөө. Түшүнсөң калдым берилип, түрсүлдөй жүрөк эзилип. Тууд экен сени кай сени да, турасың элдени бөлүнүп. Сүйөм деп сүйсөң айт жанымма, сүйбөзөң силгип какпагын. Тамака тоюп жүрсөм да, мен ак сүйүү жактан ачкамын. Тамака тоюп жүрсөм да, мен махабат жактан ачкамын. Кол чаулар болсун, карачы, керемет сактар, керемет аткаруу, керемет оон. Бул деги эле адам баласы ушул сүйүүдөн ачка болбосунчу. Баягы сүйүү деген бул анткени ааламды толуктап турган, мисалы куштун канатындай болгон эки канатын бириктирип турган бул өзгөчө сезим да. Анан ушул сүйүү жактан ачка болбосун деп тилеп өтүп элем. Баягы акындар деген булар, айтып атпайбы, акындар дагы, чыгармачыл адамдар, алар эмне болуп өтсө ошонун баардыгын баягы кагазга түшүрүп жазганда, анан Байдылда атабыз дагы бир учурда ушул бир сезимдер келип анан жазса керек бул баягы чыгарманы жаратыпчы. Бул деги эле ушул мындай бир айтабыз да, ааламда сүйүү, махабат, арзуу деп калабыз. Анан ушул нерселерге мындай бир сиздин өзүңүздүн аныктамасы болот ар бир адамдын. Анан сиз кандай аныктама берет элеңиз сүйүүгөбү? Сүйүү, арзуу негизги ушул сезимдерге. Эми арзуунун чеги жок деп ойлойм да. Мекенге болгон арзуу деги эле энеге, балага, үй бүлөгө деги эле жашоого болгон арзуу, бул улуу арзуу деп эсептейм. Анан өзүңүз айткандай ушу жараткандан тилек кылып жүрөккө кир түнөбөй, ыр түнөп, анан сүйүү түнөй берсин. Айтканыңыз келсин деп эле, анткени жүрөктөр эч качан баягы оорубасын деп. Мисалы бул сиздин ошол чыгармачылыгыңыздагы мен бир өзгөчөлүк тууралуу бир сурагым келип атат. Баягы чыгармачыл адамдар көбүнчө булар жашоону башкача өңүттө көрүшөт да. Анткени алардын жүрөгү ушунчалык баягы назик болгондугуна байланыштуу жашоодо мисалы жаман адамдар, жакшы адамдар болобу, бирок баардыгын алар аёо менен карашат да.
Эй, анткен ушул жагынан да баягы мисалы кундуз эжебизде эле карап отурсак, мына өтө боорукер да, мисалы алар баардык адамдардын алаканына салып, мисалы баягы көңүлү начар, мисалы пейили начар адам болсо да, и ушул да болсо баягы бир адам да деп мындай ушундай мамиле кылгандай энелик мээрим менен, мындай бир өзгөчө ааламды ушундай көз караш менен. Анан бул нерсени балким сиз ушул апа тараптан өткөнбү, бул нерсени сиз өзүңүзгө сиңирип алганга кандай эмнелер түрткү болду эле? Ушундай мүнөздүү, мындай бир мүнөздүү сапатпы? Ээ. Себеби туура айтасыз, бул мен ойлойм, ушул эң биринчи табият болуш керек. Атай жасай албайсың, табият болуш керек. Бирок ошол табияттан келген мүнөздү дагы биз дагы Чыңгыз Айтматов атабыз айткандай, адамга күн сайын эң кыйыны адам болуш дегендей аракет кылабыз күн сайын жакшы болгонго. Анан бизде Кыргызда жакшы улуу макалдар бар да, ошол макалдарды колдоном. Мисалы, таш менен урганда аш менен ур, таш менен урсаң болбойт, жакшы эмес энергия пайда болот дегендей да. Анан үйдүн тарбиясы, албетте ушул мени курчаган адамдардын тарбиясы, анан өзүм аткарып жүргөн чыгармалар, ошол чыгармаларда сөзсүз ушул улуулукту үндөгөн сөздөр көп да. Маанидеги. Кумуз эже, айтсаңыз, негизи сиз ушул комузда кол ойнотуп, баягы чыгармаларды тартуулап, анан өзүңүз айткандай обончулук менен далек болуп жүрөсүз да. Анан сиздин айтканыңыз бар, комузум бөлөк эле болбосо, бул комуз менин жан дүйнөм, бул менин денемдеги ар бир мүчөм деп айтканыңыз бар. Анан кандай учурларда бир жакшы чыгармаларды жаратасыз? Мисалы, обон жазалым деп калдыңыз, кандай учурларда бир жакшы обондорду жасасыз? Деги эле эргүү деген эмне сиз үчүн? Кандай учурда эргүү келет? Бул эми терең суроо. Кубанганда, өзгөчө муңканганда чыгат обондор. Ошо көбүнчөсү эки өңүттө чыгат, анан анына ичинен дагы бөлүнүп кете берет. Баягы кубанганда кандай мааниде кубанасың? Толкунданып, сүйүнүп, муңканганда деле ошол, мисалы сагынып же болбосо күтүп, жоктоп дегендей да, ушундай сезимдердин негизинде. Азыр ошол баягы сезимдерди козгогон сиздин керемет аткарууңуздан анда дагы бир чыгарма сураналы. Жарайт. Эжекебиз бүгүн арзуу махабат темасында да берем дебеди. Ооба, баягы биз бүгүн таңды өзү ушундай бир баштаганбыз, баягы эргүү. Мисалы, бүгүн бизге өзгөчө чыгармачыл адамдар келип отурат, анан бүгүнкү биздин эфирибизде ушундай бир өзгөчө адамдар менен баягы уланып жатат. Анан азыр сизден бир эми чыгарма сураналы. Мында ошол махабат темасын улай берейин. Сөз оону биздин маркум, биздин кыргыздын уулуу Элмирбек Иманалиев агабызга таандык. Булбулум деген лирикалык чыгарманы аткарып берейин. Таңда боздоп сайрам, азгырып сезимди козгоп сайрам. Бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрүчү алма бакты болжоп сайрам. Ал бакта адашып күгүм калган, ар шакта алмадай сүйүм калган. Сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издегени үрүлү таңда. Баспай булуктуң
Can şaysın, yaş buldul tohtu boğun. Yaş odu can cüley bozdu boğun. Yaşımın küvesti val gündürdü. Yaştığım yaştık anı yokşu boğun. Sayraşın ötkündü eski salıp. Sanar kaymal gündün çette kalıp. Kan bulbulday seni coktoyum buyruksuz süyümdü cekti balı жашыткан жүрөктөрдү эл аткан жүрөктөрдү тилип өткөн бир кандай гана бир керемет чыгарма э бул чыгарманы баягы уккан сайын жүрөгүң бир жагынан сыздап өтсө экинчи жагынан ошол көз өтүп кетсе да бирок сыймыктанган боюнча калабыз агайдын баягы жаткан жери жайлуу болсун дагы да болсо ушул агай өзү менен алып кеткен канча деген чыгармалар жаралбай калды мына ушундай эл ичиндерди алып жүргөн булбулум дагы да болсо өчпөй ырдала берет деген жакшы үмүт тилектерибиз бар ал эми биз болсо мен азыр сизден бир дагы ушул сиздин өзүңүздүн чыгармачылыгыңыздагы бир жакшы өзгөчөлүк тууралуу сурагым келип атат баягы мисалы ушул адамдарда бир чыгарманы деги эле ушул чыгармачыл адамдарда бир чыгарма менен ошону аткарып чыгыш үчүн аны менен жашаганга туура келет да ошол чыгармада кайсыл ар бир сабында түнөп ар бир сабында таң атырып анан ар бир сабы менен өзүңдүн жашооңду жуурулуштуруп жашагангачы анан сиздин баягы ырларыңыз да көпчүлүк учурларында аябай олуттуу ырлар да анан кийин ошол олуттуу ырларда жашап жатканда баягы азыркы мисалы ошол жадыраган кундуз эжекебиз кандай болот болду экен албетте ушул ырдын маани маңызы менен жашайбыз ошол образда анан шаңдуу болгон учурларым да болот бирок ошол мүнөттөр мен жакын адамдарым бир туугандарымдын жанында болот да андай мүнөттөр анан бир туугандарым айтып калат ошо ушул калың эл өзүңдүн күйөрмандарың сенден ушундай маанайды күтпөсө керек депчи анан ошол шаңданган учурлар дагы болот ушу жакындарым арасында ооба баягы олуттуу ырларды ырдап сахнага экранга чыкканда кундуз эжебизди баягы жалпы көрөрман олуттуу адамдай оор басырыктуу адамдай көрүп калышкан да сиздичи жок негизинен ошол багытта эле мен өзүмдүн кулк мүнөзүм ой жүгүртүүм баары ошол багытта болгону баягы эми бир туугандардын жанында ачылып коесу андан башка форматта отурабыз да кичине ачылып коесу ошол кезде ачылып коем анан бир туугандарым таң калат да айтып калат ушу күйөрмандарың күтпөйт го сенден ушундайды депчи өзүбүзчө эс алып отурганда болот кундуз эжеке баягы жалпы ушул мисалы бизден эл журт күтүп турат анан кийин сизден соңку бир чыгармалардан болсун дагы бир чыгарма сураналы андан соң бизге берилген убакыт дагы баягы мындай бир кандай десем убакыт да бүтүп бара жатат э ооба ооба жакшы болот эми мен репертуарымда ошол элге тартуулап калсам деген мен өзүм устаттарымдын көп чыгармалары эстебес атанын композитор Муратбек Бегалиев агабыздын дагы көптөгөн ушул залкар агаларыбыздын Түгөлбай агаларыбыздын бүт чыгармалары көп ырдагым келет эми ошонун арасынан азыр мен тандап чыгып ошо көпчүлүк
akıl göy insanlar aytıp kalat da uşul çıgarmanı emgektin gimni dep. Aşıral Aytalıyev atabızdın jılkı çınları degen ırı menen. Emgekte süygön adamdar üçün arnalsın. Emgektin gimni degen manide uşul bardık bugünkü jalpı kırgızstandıktardı şu emgeke ündöp jakşı jolgo ündöp ошол чыгарманы аткарып берейин э, жылкычынын ыры. Асыл бир тукум мингеним, салыгын төр жайлоо жүргөнүм эриктим кайтарып кайдасын келчо сүйгөнүм эриктим жылкы кайтарып кайдасын келчо сүйгөнүм жылык оттой чөптүн атүрлөрүн мени жыттайм жыпар гүлдөрүн санадан такыр чыкпайсың ай сагындым келчи сүйгөнүм санадан такыр чыкпайсың ай сагындыма келчи сүйгөнүм ыргалса желге жалбырак ыргышта бүркөт аргымак камыкпа келет деген сибай ай карайт көктөн жалдырап камыкпа келет деген сибай ай карайт көктөн жалдырап кубанам жылкы бакканга кыялым учуп асманга жаныма келсең болбой буда жылкылар жушап жатканда жаныма келсең болбой буда жылкылар жушап жатканда мени жылкычы сен чабан салам өлүкө бүз үчүн иштейличи өркүндө өссүн гүл заман өлүкө бүз үчүн иштейличи өркүндө өссүн анур заман Оочалар болсун, кундуже ишиңизге ийгилик, чыгармачылыгыңызга ийгилик. Эч качан өксөңүз дайыма ушул чыгармачылыгыңыз баягы акактай болгон ушул тунук гана жол менен бара берсин. Өзүңүз дагы жап-жаш боюнча жүрө бериңиз. Терең ыраазычылык билдиребиз. Туулган күнүңүздө жакшы өткөрүңүз. Чоң рахмат. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Ушинтип, калктын, элдин руханий дүйнөсүн аруулап, байытып аман болуңуздар. Сиздерге дагы бактылуулук каалайм. Айканыңыз келсин.